Ода Лондон BBC саламатсыздар ба. Эл аралыкчынын спорт жаңылыктары менен тааныштырып Гүлнара Касманбетова. Перс булуңунда кырдаал чыңалды. Иран президент Трамптын Ормуз кысыгында Ирандын дронун атып түшүрдүк дегенин четке какты. Кыргызстан бийик тоо арасында жайгашкан Зардала айылынын бүгүнкү жашоосу жана үмүтүн үзбөгөн айылдыктар. Марста өзү жүрө алган ровер, учак жана тик учак сыяктуу уча алган дрондор апталык клик баяндамабызда. Иран АКШ президенти Дональд Трамптын америкалык флот Ирандын дронун атып түшүргөнү тууралуу айтканын четке какты. Америкалыктар ирандык дрон алардын Ормуз кысыгына жакын жердеги кемесине өтө жакын учуп келгенде атып түшүрүлгөнүн айтууда. Бирок Тегеран америкалык аскердик кеме өзүнүн дрондорунун бирин атып алды дейт. Иран жекшемби күнү Панама желегин илип бара жаткан Рия танкерин кармап жаткан видеосун жарыялады. Кайыктары менен Рия танкерин курчоого алган. Кемедеги миллион литрден ашуун мунай Ирандан мыйзамсыз чыгарылып бара жаткан дейт Тегеран. Видео кечээ жарыяланган. Андан бир нече саат өткөндөн кийин АКШ Ирандын дронун атып түшүрдү. USS Boxer аскердик кемебиз Ирандын дронуна каршы коргонууга аргасыз болду. Дрон кемеге өтө эле жакын учуп келди. Бир нече жолу эскертүү бергенине карабастан дрон болжол менен 914 метрге жакын келди. Ал кемедеги аскерлердин жана кеменин өзүнө коркунуч жаратты. Ошондуктан аны дароо жок кылдык. АКШ 2015-жылы жетишилген Ирандын өзөктүк долбоору боюнча келишиминен бир тараптуу чыгып кетип, Тегерандын мунай экспортуна санкцияларды киргизгенден бери Перс булуңунда абал чыңалды. Соңку бир нече айдын ичинде Вашингтон Иран мунай ташыган эки танкерге кол салды деп айыптаган. Тегеран дооматтарды четке кагып келет. Июнь айында Иран Ормуз кысыгында территориясына кирип келди деген жөө менен Вашингтондун чалгынчы дронун атып түшүргөн болчу. АКШ болсо пилотсуз учагы эл аралык аба мейкиндигинде учуп жүргөнүн айткан эле. Эми Вашингтон аймактагы аскердик аракеттерин күчөтүп, өнөктөштөрүн стратегиялык мааниге ээ болгон аймакты көзөмөлгө алууга чакырууда. Бул бир гана АКШнын эле эмес, эл аралык коомчулуктун жоопкерчилиги. Бирок АКШ чечим табууга баардык күчүн жумшайт. Биз стратегиялык мааниге ээ болгон аймак аркылуу соода кылган регионалдык жана эл аралык өнөктөштөрүбүз менен бирге агрессивдүү иш алып барабыз. Эки тарап тең тынчтыкты камсыздоо үчүн бул кадамдарга барып жатканын айтышууда. Ал тапта дүйнөлүк коомчулук стратегиялык аймакта согуш тутанып кетпесин деп тынчсызданууда. Зардала айылы Кыргызстандын эң алыскы бийик тоолуу аймагында жайгашкан. Күздө айылга барчу жол жабылып калат. Жергиликтүү тургундар тоонун кыры менен жарды бойлоп отуруп Баткенге жетет. Бул жалгыз аяк жолдогу көпүрөнү 3 жыл мурун сел алып кетип, анын ордуна жакында эле жаңысы курулду. Кабарчы Аскар Баймуратов Зардалынын тургундары менен баарлашып келди. Зардала айылында туруктуу жашоочулар 63 кожолук катталган. 213 адам жашайт. Айылдын тургундары негизинен дыйканчылык менен мал чарбасын кармайт. Кышында октябрь айында ашуу жабылат. Пешеход жол бар. Ошол жол менен каттап турабыз кыш менен. Чөө баскан жол 8 чакырым. Негизинен кооптуу ырак. Жакынкы жылдарда эле бир 3 адам түшүп калды. Зардала айылыбыз эң алыскы республикада болгондо дагы борбор менен бардык жактан каттамы жактан тосулуп калган тоо арасындагы айыл. Өткөндө президентибиз менен жолугушуу болгондо айтылды, жок дегенде күн нурунан жарыктык түшүрүп берилет деген. Кудай буйруса жарыктык түшөт. Бул жакта биздеги эң байлыгыбыз ушул жакта. Алтын, алюмин, тантал көп байлыктар бар бул жакта. Бүт разведкага бергенбиз. Бирок ошону иштетип кеткенге жанагы жолубуздун жоктугунан ушул иштебей турат кендерибиз. Сегиз балам бар, бешөө кыз, үчөө уул, ошонусу менен кызыктуу болот. Анан бияк Зардалага кызыкканыбыз
салкын, абасы таза, суу таза. Ушу балдарым үчүн жүрөбүз да ушул жакта. Түшүккө салат, ошол свет жоктугу бизге өтө оор жашоо. Анча-мынча ушундай меймандар келип калат. Мен акын болгум келет, чоң атам да акын болгон экен. Чыныгы коңуз болгондо мындан да зор болот эле. Эй, алаң баба айтам саламды, Раис атам аманбы, кулак салып угуп тур Замирбек акын балаңды. Чоң атам акын болгон бу, шыпырып таза коргонду. Дасторкон жайып күч чекен, ак жейде кийген чоңдорду. Чоң атамдын арбагын ата сиз эми колдоңуз. Чоңдор жардам бербесе, сиз ага капа болбоңуз. Келебиз жылдатар жолдон, комузум менен кардондон. Элибиз сурайт жардамды, ак үйдө турган чоңдордон. Фонарик менин башымда, жазамын түндө тапшырма. Светти тез-тез кургула, сүрөлүдөр жаштыкта. Свети жок болсо, зардалыда бул видеону көрө албай калышты го. Эми башка жаңылыктарга өтөлү. Нидерландтын жогорку сотто 1995 жылы Сребреницада 350 мусулман кишинин өлтүрүлгөнүнө Нидерланд кайсы бир деңгээлде жооптуу деген чечим чыгарды. Буунун коопсуз зонасында турган 8000 мусулманды ал кезде Нидерланд аскерлери босниялык сербтердин колуна өткөрүп берген. Нидерланд батальону өлүм коркунучу бар экенин билип туруп, бул адамдарды өткөрүп бергени туура эмес болгон, деди сот. Афганистан Кабул университетинин кампусунун жанындагы жардырууда кеминде 8 киши каза таап, ондогон адам жаракат алды. Полиция жакын жерге коюлган экинчи бомбаны зыянсыздандырды. Эч ким жоопкерчиликти мойнуна ала элек. Бир күн мурун өлкө түштүгүндөгү Кандагар шаарында Талибан унага бомба шыкап жардырууларды жасаган. Америкалык Boeing компаниясы 737 Макс самолеттерине учууга тыюу салганы үчүн ава компанияларына 5 миллиардка жакын доллар компенсация бөлдү. Индонезия жана Эфиопияда 346 кишинин өмүрүн алган кырсыктардан кийин 737 Макс учактарына тыюу салынган. Boeing компаниясы бул самолеттер үстүздөгү жылдын соңку черегинде кайра кызматка берилерин билдирди. Индия Ассам штатында суу ташкыны учурунда табигый корктон качып кеткен жолборс жергиликтүү тургундун дүкөн үйүнө кирип алып, эс алып жаткан жеринен табылды. Үй ээси жана үй бүлөсү жолборс башпагары менен сыртка качып чыккан. Чарчап чалыккан жаныбар башка айвандар сыяктуу эле суу каптаган Казиранга улуттук паркынан эптеп чыгып, кургак жерди издеген. Индиянын бир жери суу ташкынынан жабыркап жатканда башка бир шаарына суу жетпей жатат. Өлкө түштүгүндөгү Ченнай шаарынын миллиондогон тургундары поезд менен ташып келген сууну күтүп калды. Монсун сезонунда жаан жаайт деп ишенген элдин үмүтү акталбай, быйыл жаан чачын аз болду. Айлана чөйрө активисттери климаттын өзгөрүүсүн көрүп, буга шаарлашуу дагы салымын кошууда, дейт. Түштүк Азиядагы кабарчыбыз Ражини Вайдианатан баяндайт. Тамчы суу үчүн жан далбастоо. Суу түгөнүп, элдин чыдамы кетип баратат. Бул жердеги жашоо ушундай. Эл сууну үйүндө крандан эмес, мына ушул суу ташыган унаадан алат. Бул Индиянын эң чоң жана эң бай шаарларынын бири, Ченнайдагы кадыресе көрүнүш. Суу ташыган машинеден күн сайын 5 чака суу алганга гана уруксат, дейт Валамарти. Ал мага үйүндөгү 5 чака сууну көрсөтүп, ал сууну ичкенге, тамак аш жасаганга, жуунганга, кийим кечекти жууганга жеткиришибиз керек. Жашоо кыйын, дейт. Анысы аз келгенсип, Индияда быйыл күн болуп көрбөгөндөй ысыды. Ушул көчөнүн дагы бир тургуну, 2 баланын энеси Гоури, суу бир учурда кенен болгондугун айтып, эми суу тамак аштын, алтындын баасынан да кымбат. Кудай таала жамгыр жаадырса болот эле, антпесе жашообуз оор, дейт ал. Бул талаада сууга чаңкап турат. Чынайдын эң чоң көлдөрүн жегинде турганыбыз билинбейт. Ал көл соолуп турат. Жаан чачуундуу күндөрү көл толуп, суу мол болор эле. Спутниктен алынган сүрөттөрдө Порур көлүнүн соолуп, жоголуп кеткендигин көрүүгө болот. Анткени тропикалык жаан чачын демейдегидей жааган жок. Шаардын бардык суу сактагычтары соолуп, мына бул суу сактагыч көлчүккө айланды.
Чынайдын көргөн күнү бүтүндөй дүйнөгө эскертүү. Эгерде Чынайда ушундай болсо, мындай көрүнүш башка жерлерде деле кайталанышы толук ыктымал. Аба ырайынын өзгөрүшү кургакчылыкты жаратып жатат. Экологтор көлдөр менен суу сактагычтардын соолуп бараткандыгын эскертип жатышат. Коммерциялык жайларды, турак жайларды куруу үчүн суунун булактарына кол салуу да тетири жыйынтыгын берип жатат. Голливудтун жылдызы Леонардо Ди Каприо Чынай шаарын тагдырына көпчүлүктүн көңүлүн буруу үчүн Палаварындагы кудук тууралуу сүрөттү жарыялады. Ал эми биз барганыбызда ал кудук кургап калыптыр. 2025-жылы жер шаарындагы элдин жарымы суу тартыш жерлерде жашап калат. Чынайдын жашоосу көрсөткөндөй миллиондогон кишилер суу ташыган машинелердин жолун карап калышы мүмкүн. Оо, жараткан, көлдөрүбүздү сууга толтура көр. Адамдар жамгыр жааса экен деп жалынып жатышат. Бирок жалаң жалынуу менен суу маселесин чечүү мүмкүн эмес. Айлана коргоочулар бул көйгөйдү адам баласы өзү жаратып жатканын эскертет. Марска болгон миссияда өзү жүрө алган роверлер колдонушу ыктымал. Ал эми дрондор учак жана тик учак сыяктуу уча баштайт. Кезекте апталык клик баяндамабыз. Массачусетс технология институтунун инженерлери дрондун ийкемдүү гибрид түрүн ойлоп чыгарышты. Учурдагы дрондордун канаты учактын же тик учактыкына окшоштуруп жасалат. Жаңы дрондук болсо экөөнү тең бирдей иштете алат. Демек жаңы дрон абада калкып жана кагылып түшө алат. Ошондой эле абага тигинен да көтөрүлө алат. NASA'nın izildöөчүлөрү Исландияда келерки жылы Марска жөнөтө турган алыстан башкарылган аппаратты сыноодон өткөрүүдө. Окумуштуулардын айтымында Исландиядагы катаал аба ырайы жана өлкөдөгү вулкандар Марстагы шарттарга окшош. Изилдөөчүлөр өз алдынча башкарылган аппараттын жөндөмүн жана байланыш жоголсо, өзүн өзү башкаруу ыкмасын сынап көрүшөт. Бул маалымат келечектеги башка планеталарга болгон миссияларга жардам бермекчи. Apple жана Android компаниялары майып адамдардын ар кандай жаңы эможилерин чыгарышты. Алардын арасында коляска жана жол көрсөткөн иттин эможиси да бар. Жаңы эможилер жыл сайын 17 июлда өтчү дүйнөлүк эможи күнүнө карата көрсөтүлүүдө. Алардын жаратуучулары ар түрдүүлүк маанилүү экенин айтышты. Эми футбол. Манчестер Юнайтедтин менеджери Оле Гуннар Сульшер чабуулчу Ромелу Лукаку 6-чы күнү Сингапурдагы Интер Миланга каршы оюнга катышпасын ырастады. Интер Милан бельгиялык футболчуга кызыкканы менен Юнайтедтин ага берчү мүнөздөмөсүн күтүшү керек. Лукакуну 2 жыл мурун Эвертондон 93 миллиондон ашуун долларга өткөрүп алышкан. Лукаку травмасына байланыштуу Юнайтедтин Австралиядагы матчына да катышкан эмес. Бокс. Дүйнөлүк бокс ассоциациясынын орто салмактагы мелдешинде эч качан жеңиле элек чемпион Кит Турман эртең Лас-Вегаста Мэнни Пакьяону утам деп турат. 30 жаштагы темир муштум америкалык 30 жолу анын ичинен 23 жолу нокаут менен жеңген. 40 жаштагы филиппиндик Пакьяо ар кандай салмактарда дүйнөлүк титулдарды алган. Ал рингке 71-чи жолу чыгат. Жаңылыктар соңунда Париждеги чавандар менен койлордун жүрүшүн көрөлү. Париждеги Эйфель мунарасына чавандар койлорун айдап барды. Бул жүрүштүн уюштуруучулары мал багууну шаар турмушунун бир бөлүгү болсо деп эңсейт. Эл бул жүрүштү көрүп, малды шаарда багуунун жаңы жолдорун табышы мүмкүн дейт алар. Чавандар койлору менен 2 аптадан бери башка шаарларды кыдырып келип, саякатын Сена дарыясынын жээгинде аяктады. Жайлоодо жүргөн чавандар Бишкекке барабыз деп чыкпасын. Жаңылыктарды алып барган Гүлнара Касманбетова, алдыдагы демалыш күнүңүздөр көңүлдүү өтсүн.